Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Сизге ким тийишип атат? Сизди мисал катары айтып атат. Жок, сиз бизди тийишип атпайсызбы? Аялды аял Жок, алдым ушуну доказать кылам дегениңиз дедиңиз. чындыгы. Доказать кылыңызчы. Не, мисалга өзүңүздүн турат мына видеолоруңуз. Жок, кана ошо алты аял деген сөзүм жок, мен вообще андай болбойт. Кантип мусулманда алты аял болсун? Инстаграмда айтып Жок андай атасыз. нерсе. Ошентип Далил, далил. айттыңыз. Туугандар, мен бир илеш силердин споруңарды мен түшүндүм. Мындай болуп атат да, мына ислам динине постоянно акарат кылат баягы Гүлзат Адиева деген дагы кимдериңиз бар, сиздин караштарың бар экен түшүнгөн боюнча да. Анан бул мусулман эли, Аллага шүгүр, 60% кыргыздын эли болуп калды азыр. Эми бизге акыл айтпай эле коюңуз, биздин да өз Сен токтоп ордубуз бар, турбайсың, сиз өзүбүздүн сүйлөгөндөн жолубуз мен бар. унчукпай турбадымбы? Сиз сүйлөгөндөн мен унчукпай турбадымбы? Тапшырайын дегенден келдим. Кантип тапшырат болду экен, акты менен тапшырабы Сиз сөзүңүздү кыла салбайсызбы? депчи мисалга. Жөн эле жазып коеюн. Анан, Мумия Теңирчи анда деп туруп. кайсы күнү келейин, кайсы күнү тапшырасыз, ошого келейинчи, мындай колуңуздан келе турган болсо. Жума күнү, бүгүн өкүнүчтүү Анан санитарный күн айттыңыз, экен. сакалы өспөгөн адамдын баары эле деп айттыңыз. Бар эмес, мен сизге Баары тиешелүү деп айттым. айттыңыз, жынысы жок, импотент деп айттыңыз. Мен Жоолук сизге тиешелүү салынып ал айттым. дедиңиз. Анткени Алтынбек Сулаймановдун жоолугу эмес, даже чачы жок. Ал кандай болот анда? Ал сиздин пикириңиз. Мен сиз жөнүндө айттым. Сен уже, сиз ошентип айтып атасыз. Теңирчилер болгондон кийин дедим. Эркектер эркекче болгула деп сизге айттым Көп мен сизди. сөзүңүз Сиз катынга жаңылып окшоп, атасыз. ушактардын баарын чогултуп, Кече катындарга окшоп. кече дагы айтып Сөзүн атасыз, кече дагы айтып атасыз. Туугандар, Теңирчи биздин короче, ата мындай да. болгон, анан кийин ислам динин Баары ислам өргөн. кабыл алышкан. Мусулмандарга асылып, андай мындай болуп сүйлөгөнүңөр бул туура эмес. Анан ошол теңирчилерди бакка илип койгон. Теңирчилердин булардын юридический немеси да Кандай жок, основания жок. Сиздин Бул ата теңиздин арбагы. Банда формирование болуш экен. Меники алхамдулилла Себеби жок да, мусулманчылык кабыл алган. конституцияда жок Жети да, адам бар конституция бар. мусулман. Тапшыра алган жоксуз. Силердин атаңар мусулман. Экинчи чакырба мени. Жок, токто, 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 сөз бүткөн жок. Токтоп тур, токтоп тур. Каяка чыгып атасың, өө? Эжеке, Мен сени урушкан жокмун. Мен деле ынтымакка чакырып атам. Ошого мына азыр кулак салбай бир сөзгө жооп Токтоп тур атам мен, токтоп, сөз түгөн жок али. Каяка чыгып эмес атасың? эжеке. Бул закондун алдында туура эмес, бул банда формирование бул эжеке. Законду окудуңуз. Барбы? Теңирчилиги жок да. Каяка чыгып атасың, өө? Кандай укпайсыңар? Бизге кулак салбай өзү кетип атпайбы? Бияк кел. Кетип аткан тартып койгун. Ооба. Кетип аткан тартып койгун. А кеткенде неме мындайда туура түшүнүңүздөр, ал ааламдан урулган. Алам урулган үстүндө калк киши ушакчы болобу? Ала ушакчы болобу? Бир сөз далилдебей кетип калып атат мына. Кана, Эч убакта андай болбойт. кана качып кетип атпайбы? Урулган адам тең келе албайсыңар. Э, ушакчыга мен тең өлкесин ушакчы. Мен тең келбейм ушакчыга. Угуп туруңузчу, сөзгө орнук берип. Бар, жолуңузду берип койбойсузбу барып? Ошого. Өзүңүздө жолуңуз жок экен. Эми мен Берип кой десе. Жол салынганы менен жана силерди эле көрүп атам, мен жолда салынып жүргөн мен. Бисмиллахи рахмани рахим. Мен ушул өзүн арыстан алай дегенди, мен үчүн чычкан малайдын сүйлөгөнүнө мага жооп бергенин угуп алып туруп, өлө күлкүм келди. Бир жооп бербейин деп аткан элем, көп эле айтып атат бул жиндиге теңелбеген деп. Бирок жооп берип коеюн, анткени ал өзүн кудай деп эсептеп атпайбы. Чычкан малай, сен мен үчүн кудай эмессиң. Кудайга шүкүр, мен Аллахка ишенем, Аллахтын, сен айткандай, кулумун. Сен болсо өзүңдүн напсыңдын кулусуң. Сен чычкан малайсың. Анан жөн эле алайды кошуп алдым дейсиң, сага ким уруксат берди? Мына мен алайлыкмын. Атам да алайлык баргылардан, апам да алайлык чериктерден. Сен болсо самозванецсиң. Ат Башы району Кара Суу айылына батпай, сенен жердештериң уялып, сен өзүң атыңды алмаштырып алай деп алгансың. Алайлыкты сага уруксат берген жок. Алайда сага окшогон акмак жок. Ошондуктан сен алай деген атты колдонбогун. Бизден уруксат сурабадың, бизди шерменде кылбагын алайлыктарды. Бул бир. Экинчиден болсо, сага жооп бербейин деп аткан элем, бирок сен катын кишиге окшоп, ар бир нерсени чукуп чукуп ушу ушактай бересиң, ушактай бересиң. Өткөндө да ушактарыңа жооп берсем, кайра жаңы ушактарды айтып чыгыпсың. Сен эме, эркекче мындай жашай албайсыңбы, эркекче сүйлөй албайсыңбы? Ошон үчүн мен сага айтканмын, калпагыңды чеч, жоолук тагынып ал деп туруп. Анткени сага жоолук жарашат. Сен ушу аял кишиге окшобойн деп туруп, калпак кийип алыпсың, баары аял кишиге окшоп турасың. Мына бир да муртуң да жок, сакалың да жок. Сени Алдар Көсө дейт. 21-кылымда Алдар Көсөсү. Сен азыр кыргыздарды алдап жүргөн, аларды жаман жолго багыштап, жалган жолго багыштап жүргөн сен акмаксың. Өзүң кудай дейсиң, сен кудай эмессиң. Кудай болсоң, мына мен сенен коркпойм. Теңирчилердин кудайы. Анан телеканалга чакырыпсың. Эмне үчүн мен, Турсунбай Бакир уулу, сен каякта сасык телеканалыңы реклама кылышым керек? Мага жаныма кел дейсиң. Сен кимсиң? Сасыктын жанына отурбайм. Бокко тийбесең, сасыбайт дейт. Эркек болсоң, мына жума күнү мен жума намазынан атайын тарых музей жанына келем. Ошол жерде Манастын айкели турат. Көрөбүз, кимибиз чыныгы эркек экенбиз. Мен Аллахтын кулумун. Сен болсо теңирчилердин кудайысың. Кана, теңирчи кудайыбыз күчтүү болобу же Аллахтын кулу күчтүү болобу? Ушул жума күнү жума намаздан кийин мен ошол жерде болом. Бүт теңирчилерди чакырам, баарыңарды оптом кол бутуңардан байлап, тарых музейге тапшырам силерди. Ордуңар тарых музейде. Анткени теңирчилер азыр бул чет өлкөнүн проекти, атайын кыргыздарга, мусулмандарга каршы жаратылган проекттер. Аны баары билишет, силерге ким төлөп атканы, канча төлөп атканы, сайратып атканы. Силер ошон үчүн же китебиңер жок, же диниңер жок, же пайгамбарыңар жок, же болбосо кандай каада салтыңар жок. Силер өлсөңөр, кантип көмүлөсүңөр? Силерди даракка асып коет же талаага таштап коет чөөлөргө, же кузгундар жеп кетсин деп туруп. Эмнеңер мактанасыңар, эмнеңер кыйсыйсыңар? Тескерисинче, тарыхта болгон теңирчилер, силерге эч кандай тиешеси жок. Алар баардыгы акыл эстүү эле, ошондуктан исламды кабыл алган. Кой, мына жалгыз кудайга ишеним бар экен деп туруп, ушу жалгыз кудайды тааныйбыз деп, теңирчилер баардыгы исламды кабыл алган. А силерге окшогон акмактар, бул 21-кылымдын проекти, бул кыргыздын, мусулмандар душмандары силерге жараткан. Теңирчибиз дейсиңер. Эмнеңер теңирчи? Мурда теңирчиңерге эч тиешиңер жок. Ошон үчүн мен айтып атам, силер мээңер кургап, солуп калган, силер мумиясыңар. Мумияларды жаратышты кайра. Анан ошон үчүн силерде жынысыңар да жок десем, жынысыбыз бар дейсиз. Кана жынысыңар? Эр катын кимдер билбейсиңер бири бириңерди. Мына Гүлзат Алиева окшош, сага окшоштор, чычкан малай. Ошондуктан мен силерге айтып атам, силер жынысы жок, силер аты жөнү жок мумия теңирчисиңер. Мурдагы теңирчилерге эч тиешиңер жок. Мурдагы теңирчилердин баары ислам динин кабыл алган. Азыр болсо мына исламды кабыл албаган калмактар калган. Исламды кабыл алган калмактарга эч мен дооматым жок, алар мусулман калмактар. Бирок ошол калмактардын ичинен исламды кабыл албаган акмактар бар. Ошонун бири силерсиңер. Силер, айтып атпаймынбы, чет өлкөнүн агентисиңер. Кыргызстанды бөлүп жарып, Кыргызстанды экиге бөлүп, анан кыргыз элин жок кылуу, ушул силердин максатыңар жана чет өлкөлүк кожоюндардын. Анан сөз таппай, мен жашоомду чукуп, эркек киши кайсы башың менен ушу ак калпак кийип алып, мен жеке жашоомду чукуйсуң? Мен аспабыма кызыккан. Намыс барбы сенде эркектик? Аялы андай, аялы мындай экен, анча экен, мынча экен деп туруп. Уяты жок эркек киши бөлөк эркек кишинин төшөгүнө кызыкпайт. Бөлөк эркек кишинин төшөгүнө кызыкканды же гей дейт, голубой, же импотент дейт, экөөнүн бирисиң. Ошондуктан мен сени айтып атам, ушул жума күнү тарых музей жанында жолугайлы, Манас атабыздын айкелинин жанында. Ошондо көрөбүз, Аллахтын кулу күчтүүбү же теңирчилердин кудайы күчтүүбү деп туруп. Азыр болсо могу катын сөздөрүн токтот. Уялбайсыңбы, аяктан ушак чогултуп, бияктан ушак чогултуп, дагы мага асылып, жеке абийириме тийип. Өзү далил жок болгондо дайыма адамдын абийирине асылат. Сенде далилиң жок мен менен салгашкан, мен менен талашкан. Ошондуктан ойлоп чыгып атасың ар бир ушак сөздү: ал айтты, бул айтты, ал аял айтты, бул акун айтты, бул айтты деп туруп. Мен сага да айтып атам, сөзүң башынан аягы чейин калп. А мени калпка чыгарганга аракет кыласың. Менин сөздөрүм баары чындык, далил. Сен жана үйдү куруп алып, үйдү бербей коюп, аялдар мага келген, алар прокурорго, милицияга барат деп атасың. Алар соттун алдын ушу акыйкат чечет деп, мыйзам жакшы түшүнүп, мага келишкен. Мен сага адамча кайрылганмын. Сен болсо телефонумду каякта алдың дейсиң. Сен телефонуң кудулдар да билет. Эме, розыгрыш эсиңде жокпу? Мына мага ишенбегендер интернет чукуп көргүлө. Интернетте ошол розыгрыш бар. Кудулдар менин үнүм менен бул чычкан малайга звонить этип, сен менен сүйлөшөм, каяка барып калайын, ажеке деп туруп, сен сүйлөгөнсүңбү? Мына интернетте баары күбө ага. Эмне дейсиң бул сөзүңө? Сен дайыма мен менен жолугуш издеп жүргөнсүң. Эми болсо мындай сасык бир телеканалга акча төлөп алып туруп, чыгып алып туруп, өзүң кудай деген. Сен кимсиң? Сен кудай деген сөзүң үчүн Кудай Таала сени жазалайт. Сени могул акырет күндөгү күнүңө биздин күнүбүз түшпөсүн, боорум ачыйт сага. Сага окшогондор үчүн тозок гана түбөлүк. Тозокто да таш болосуң, от болуп күйөсүң аякта. Ошону билип туруп, сен азыр мына шайтандын ролун аткарып атасың. Шайтаның күчтүү экен сенин. Сени мына жин чыгара турган молдолорго алып барыш керек экен. А так жана сөздөрүң кайда, катын сөздөрү, мен даже жооп бергим келбейт. Бүт калп, ушак. Сен эркек эмессиң. Сен алдар көсөсүң, 21-кылымда алдар көсөсүң. Теңизчилер баары ошондойсуңар. Ошон үчүн силердин проектиңер бар ушу асылган, асылган, асылган мусулмандарга. Анткени мусулмандарда Аллах Таала бар, Курани Карим бар, пайгамбарыбыз бар. Ага чейинки пайгамбарлар, биз баарын тааныйбыз. Биздин намазыбыз бар, биз өлүмгө ишенебиз, өлүмдөн кийин жашоого ишенебиз, бейиш менен тозокко ишенебиз. А силер болсоңузчу, силерге боорум ачыйт. Силер жана жалкое подобие. Буну өзүң орусчаны кошосуң экен, ты вот хуже, чем собака. Билесиңби ошону? Силер даже көмгөнгөрдө айтчы, кайсы теңирчини моундай көмдүк, ушуну барып зыярат кылгыла кабырына деп бир теңирчини айтчы. Биз, альхамдулилля, Мухаммад пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга чейин, ушу мүрзөсүгө чейин зыярат кылабыз. Белгилүү мусулмандардын мүрзөлөрү бар. Кайсы теңирчи мүрзөсү бар? Ушу дарак илип коет эле, өлүктөрүңөрдү талаага таштап коет эле, кузгун менен чөөлөр жесин деп. Эмнеге мактанасыңар? Мен таң калам. Ошон үчүн күлкүмү келтирбей, эркек болсоңор, сен жана автобуска салса бир автобус батпаган теңирчилер, мына Фейсбукта бир 10-15 аккаунттан чыгасыңар. Силер өзү аз элесиңер, анткени силерге акча бергенде да аяйт, бул иттерден жакшы колунан келбейт деп туруп. Ушундай кыйын экенсиңер, ушундай мусулмандарды жек көрөсүңөр. Мына мени кул деп атасыңар. Аллахтын кулу Турсунбай Бакир уулу ушу жума күнү Борбордук Аянтта Манас айкелинин астында силерди күтөт. Сени, чычкан малай, сени ээрчиген мумия теңирчилерди күтөм мен ушул жерде. Саламу алейкум рахматуллахи баракатух.